Орен, сен билесиңби, Түштүк Африка Республикасынын маданияты ар түрдүү жана бай болгондуктан кубулма өлкө деп атап коюшат. Менимче бул алардын улуттук ашканасына да тиешелүү. Бул өлкөнүн тарыхы абдан бай экенин эске алганда, мен Түштүк Африка Республикасынын ашканасы да ар түрдүү жана даамдуу экенине ишенем. Бүгүн биз бул бай маданияттын даамын сезе алабыз. Ооба, анткени бүгүнкү биздин конугубуз Түштүк Африка Республикасынын Казакстандагы элчисинин орун басары Пис Кеннеди мырза. Түштүк Африка ашканасы менен таанышууга убакыт келди. Ошентип, Кеннеди мырза, биздин ашканага кош келиңиз. Биз сизге тамак даярдоого жардам беребиз. Бул жолу кандай тамак даярдайбыз? Чакырып жылуу кабыл алгандыгыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Бүгүн биз пап жана ворс деген улуттук тамакты даярдайбыз. Бул жерде аны фарш деп атайт деп уктум. Ооба, фарш. Бул уй этинин фаршынан жасалган колбаса. Ал эми соус үчүн пияз, ачуу калемпир жана помидор керек болот. Гарнир катары биз бүгүн мили-мил даярдайбыз. Мили-мил деген эмне? Бул ак жүгөрүнүн унунан жасалган азык. Жүгөрү майда талканга айланганга чейин майдаланат. Жүгөрү талканы экен да. Ооба, биз муну гарнир катары пайдаланабыз. Бул Түштүк Африка Республикасынын улуттук тамагы жана ар кандай майрамдарда, айрыкча мурас күнү деп аталган майрамдарда көп жасалат. Бул күндү башкачадагы брай деген сөздөн брайдей деп аташат. Эки отко кактап бышыруу салтын биз брай деп атайбыз. Бул Түштүк Африка Республикасынын бардык жашоочуларынын сүйүктүү жөрөлгөсү. Эттин ар кандай түрү, чучук, сулп эттер же жөн эле уй этинин кесимдери жарай берет. Өтө даамдуу болот. Ошон үчүн баары брай бышырганды жактырышат. Кызыктуу салт экен. Дагы эмне бар мында? Кызылчаны көрүп жатам. Ооба, бул анар менен кызылча. Башка тамакта болсо тууралган капуста менен сабиз. Булар закуска үчүн зарыл болобу? Ооба, бул салаттар. Анда баштайлы. Биринчи кадамыбыз кандай? Адегенде колбасаны кайнатып алуу керек. Ооба, ал бышып жатат. Суунун жарымы бууланып кеткенде түбүндө шорпосу калат. Ошого биз пияз, помидор жана башка азыктарды кошуп бышырабыз. Кийин мунун баарын жакшылап аралаштырып, анан туурап алабыз. Мен сиздерге баардыгын көрсөтүп берем. Жакшы, Кеннеди мырза. Чынын айтсак, биз Түштүк Африка ашканасы менен анча тааныш эмеспиз. Ашканасы тууралуубу? Жок, ашканадан азыраак түшүнүгүбүз бар. Бирок Түштүк Африка ашканасы тууралуу көбүрөөк билгибиз келет. Ал кандай өзгөчөлүктөргө ээ? Мисалы, бул тамак улуттук тамактардын катарына киреби? Бул улуттук тамактардын бир түрү. Бизде андай тамактар көп. Кыргызстанга келгенде түшүнгөнүм, бул жакта жеген тамактардын көбү бизге да тааныш экен. Мисалы, сиздер жылкы этин жейсиздер, биз да жейбиз. Менин жашаган аймагымда жылкы этин тамак катары колдонушат. Ал Лесотого жакын жайгашкан. Ал жерде да жылкы эти популярдуу. Чынбы? Муну укканыма кубанычтамын. Демек биз жалгыз эмес экенбиз. Бул Лесото жашаган Басути элинин Түштүк Африкага жакын карым-катышы менен байланыштуу. Басотолор Түштүк Африкада көп жашашат жана өз салттарын улантышат. Дагы бир популярдуу улуттук тамак бул ичеги карындан жасалган рагу. Бул даамдуу тамак, аны жашылчалар жана татымалдар менен жасайбыз. Абдан ширелүү жана даамдуу болот. Ошондой эле жөнөкөй тамактар да бар. Котлеттер, стейктер, шницелдер. Бул жактагыдай эле тамактар. Негизинен биздин азык-түлүк окшош. Биз ар башка континенттен болгонубуз менен тамак ашта окшоштуктар көп. Тамак аш биздин маданияттарды жана элдерди бириктирип турат. Бул өзгөчө нерсе. Тамак аштын адамдарды бириктире алгандыгы укмуш нерсе. Бул кулинардык дипломатия деп аталат го. Туура айтасыз, сизге кошулам. Тамак аркылуу мамиле түзүү дегендей. Ошол эле нерсе. Келгиле, кийинки кадамга өтөлү. Гарнирди даярдай баштайлы. Кукуруз данын кагазга салып берсеңиз болот. Айтмакчы, сиздин ысымыңыз тууралуу сурабай кое албайм. Ал абдан өзгөчө угулат. Пис Кеннеди. Бул ысымдын өзгөчө тарыхы барбы? Түштүк Африканын тарыхы ар түрдүү окуяларга бай. Бизге дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүнүн таасири болгон.
Бизде африкалык, европалык жана америкалык фамилиялар кеңири таралган. Менин фамилиям Кеннеди ата-бабаларымдан калган мурас. Бул үчүн сыймыктанам. Бирок чынын айтсам, фамилиямдын айынан жагымсыз кырдаалдарга туш болгон учурлар да болгон. Чынбы? Эмнеге эгер сыр болбосо? Көп адамдар фамилиямдан улам кызыгып, мен жөнүндө көп сурашат. Бирок ошол эле фамилиям жана ысымымдын аркасы менен көп сонун адамдарды жолуктурдум. Бул үчүн ыраазымын. Менин атым Пис. Бул тынчтык дегенди билдирет. Үй бүлөбүзгө тынчтык алып келсин деп мени ушундай ысым менен аташкан. Абдан сонун окуя. Айтсаңыз, майрамдар тууралуу эмне айтып бересиз? Сиз бул тамакты мурас күнү бышырабыз дедиңиз. Бул майрам тууралуу кененирээк айтып бересизби? Мурас күнү Түштүк Африка үчүн өтө маанилүү майрам. Бул күнү биз ар түрдүү маданияттарыбыздын жана улуттарыбыздын мурасын майрамдайбыз. Жаңы жыл жана Рождество күндөрү да маданиятыбызды даңазалап, ар кандай тамактарды жасайбыз. Which actually, we all celebrate as a nation. Now, during that time, actually, all this type of foods, and others that I didn't even mention. Бул сонун майрам экен. Ал эми тамактарыбыз кандай болуп жатат? Бул көмөч танда. Эт дагы эле кайнап жатат. Бул уй эти болгондуктан жакшы бышышы керек. Антпесе катуу болуп калат. If you can take it out while it's not well, it's going to be difficult for us to eat it. Ал эми бул казанда жүгөрү данын ар бир 2 мүнөт сайын аралаштырып туруу керек. Ал бир калыпта бышышы үчүн. Кеннеди мырза, сиз Казакстанда канча жылдан бери жашап жатасыз? Бул жакта эң эсте калган учурлар кайсы? Мен бул жакта 2021 жылдан бери жашайм. Демек 4 жыл болуп калды. Бул көп убакыт экен. Ооба. Мага бул жерде абдан жагат. Сизди Казакстанга иштөөгө жибергенде кандай кабыл алдыңыз? Мындай алыска өлкөгө. Мага бул жерде абдан суук деп айтышкан. Чынын айтсам, аябай таң калдым. Бул туура. Ошондо ойлодум, суук болгон жер мага жакпай калат го деп. Бирок чынында мага бул жерде абдан жакты. Ар бир өлкө өзүнүн уникалдуу салттары жана маданияты менен айырмаланат. Жаңы жерге барганда ошол маданиятка көнүп, ага сиңип кетесиң. Ошентип мен бул жака келдим. Көнүп, бул жерде 4 жылдан бери бактылуу жашап жатам. Сиз үчүн абдан кубанычтабыз. Муну укканыбызга абдан сүйүнүп жатабыз. Ошондой эле мага жаңы тилдерди, тактап айтканда орус жана казак тилдерин үйрөнүү мүмкүнчүлүгү болду. Сонун. Жалпы айткым келгени бул жакта мага абдан жакты. Керемет, сиз биздин көрүүчүлөргө өзүңүздүн ишиңиз тууралуу айтып берсеңиз. Жумушуңуз кандай багытта экенин айтып бере аласызбы? Мен саясий кеңешчимин жана негизинен саясий, экономикалык жана маданий маселелер боюнча иш алып барам. Биздин негизги максатыбыз эки өлкөнүн экономикалык кызматташуусун жана маданий алмашуусун жакшыртуу, ошондой эле гастрономиялык дипломатияны өнүктүрүү. Биздин программа дал ушундай нерселерди талкуулайт. Биз ар кандай уюмдардын жана компаниялардын өкүлдөрү менен көптөгөн жолугушууларды өткөрөбүз. Максатыбыз Түштүк Африка бизнесин Казакстанда таанытуу жана казак бизнесин биздин өлкөдө тааныштыруу. Жакында эле Түштүк Африка Республикасынан делегация келип, Казакстандын соода палатасы менен жолугушуп, рыноктун талаптарын талкуулашты. Ошондой эле биз мындай жолугушууларды көбүрөөк уюштурууга аракет кылып жатабыз. Ошентип азыркы жыйынтыктар кандай? Ооба, соода байланыштарын түзүү иши кандай жүрүп жатат? Чынын айтсам, өтө жай жүрүүдө.
Ушул убакка чейин көптөгөн түштүк африкалык компаниялар бул жакта бизнес кылат деп күткөнбүз. Бирок азырынча андай деңгээлге жетише элекпиз. Бирок биздин максатка жетүү үчүн эки өлкөнүн президенттери бири-бирине расмий сапар менен баруусу абдан маанилүү деп ойлойм. Себеби мындай сапарларда көбүнчө бизнес делегацияларда президенттер менен бирге барышат. Ошондо бизнес чөйрөсүндөгү адамдар тезирээк жана натыйжалуу байланыш түзө алышат. Алар бири-бирин жакшыраак түшүнүшөт, анткени алар бизнес тилинде сүйлөшөт. Алардын кандай продукциясы бар экенин, кайсы суроо талап бар экенин билишет. Маселен, сизде газ жана мунай бар. Мурда Европанын базарына көңүл бурсаңыз, эми түштүк Африканын базарына көңүл бура аласыз. Ушундайча бизнес байланыштарды тез жана натыйжалуу түзсө болот. Жалпысынан ар тараптуу кызматташуубузду өнүктүрүү үчүн бул маанилүү. Менимче келечекте биздин кызматташтык энергетика тармагында да кеңейет. Анткени мен билгендей, түштүк Африка континентиндеги атомдук электр станциясы бар жалгыз өлкө. Чынбы? Анда кызматташууга дагы бир мүмкүнчүлүк бар экен. Албетте, бул тармакта да кызматташабыз. Белгилеп кетким келет, биздин атомдук станция электр энергиясын гана өндүрүү максатында колдонулат. Биз ядролук курал иштетип чыкпайбыз. Биз дагы андай иш менен алектенбейбиз. Ооба, бизде дагы Казакстандагыдай эле ядролук курал жок. Албетте, биздин эки өлкө тең тынчтыкты сүйгөн мамлекеттер. Ооба, биз ядролук энергияны калкты электр менен камсыз кылуу сыяктуу жакшы максаттарда гана колдонобуз. Ошондой эле көмүр жана күн энергиясы сыяктуу кайра жаралуучу булактардан да электр алабыз. Мен дагы сизге суроо узатсам болобу? Албетте. Сиздерде милли барбы? Ооба, бизде жүгөрү унунан жасалган ботко бар. Негизинен тамак катары колдонулат. Биз аны ботко деп атайбыз. Сиздин оюңузча биз канчалык окшошпуз? Менимче окшоштугубуз көп. Айрыкча тамак аш жагынан. Ооба, тамак аш боюнча. Ошондуктан мен бул программаны жакшы көрөм. Себеби бул жерде ар кайсы элдин тамактарын, маданиятын таанып, алар менен биздин окшоштуктарды изилдөөгө сонун мүмкүнчүлүк бар. Биз бири-бирибизден алыс жашасак да, изилдей келсек көптөгөн жалпы нерселерди табабыз. Мисалы, этке, айрыкча жылкы этине болгон сүйүү. Муну ким ойлоптур? Ошону айтсаңыз, кошулам сизге. Бул программанын өзгөчөлүгү мына ушунда. Эми колбасаны кесебизби? Ооба, кесүү керек. Анан куурулат. Эт жакшы кызарганда башка ингредиенттерди кошобуз. Азыр татымалдарды кошобуз. Ар кандай жашылча татымалдарды, паприка, туз, мурч жана зайтун майы. Сиздин ишиңиздин кайсы бөлүгү сизге көбүрөөк жагат? Эң жакшысы кеңседен сыртта убакыт өткөргөн учурлар. Мен ар кандай иш-чараларга, кызыктуу жолугушууларга барам. Көптөгөн жаңы адамдар менен таанышасыз. Ооба, жаңы тааныштар. Дагы дипломатиялык жолугушуулар көп болот. Жаңы дипломаттар менен таанышканда достук мамиле түзүү маанилүү. Биз чогуу чыгып, маданий, экономикалык жана эл аралык маселелерди талкуулайбыз. Түштүк Африкага виза жок эле бара алабызбы? Туризм тармагы кандай абалда? Ооба, Түштүк Африкага баруу үчүн виза алуу керек. Өкүнүчтүү экен. Муну өзгөртүшүңөр керек. Сиз визасыз баргыңыз келди беле? Тилекке каршы азыр виза талап кылынат. Ар кандай түрлөрү бар. Туристтик, окуу, жумуш визалары. Түштүк Африкада саякаттоо үчүн кызыктуу жерлер жана иш-чаралар абдан көп. Маселен, биздин эң белгилүү туристтик жайларыбыздын бири Кейптаундагы Столовая деген тоо. Ага фуникулер менен же жөө чыгып барса болот. Бирок фуникулер менен баруу коопсуз жана ыңгайлуураак. Айтмакчы, мен Алматыдагы фуникулерго түшүп, кооз тоолуу пейзаждарга суктанып келгем. Алматы укмуш шаар. Ооба, ал жакка бир нече жолу баргам. Биз ошондой эле тоолордогу кооз бир чайда болдук.
лыжа базасына окшош болчу. Ал кандай аталат эле? Ооба, Шымбулак. Жалпысынан шаар мага жакты. Эми болсо этибиз корулуп бүттү окшойт. Ооба, помидорду кошконго чейин алгач пияз менен калемпирди салабыз. Экөөнү бирдей салабызбы? Ооба, бирге. Азыр эт кайнаган суудан бир аз кошобуз. Биз тамагыбыздын даяр болушун күтүп жатканда Түштүк Африка ашканасы тууралуу кызыктуу фактылар менен бөлүшөйүн. Банни чау Дурбан шаарынан чыккан уникалдуу тамак. Бул үчүн нан жарым бөлүнүп, ортосуна эт жана карри кошулат. Бул тамак индиялык соодагерлер тарабынан пайда болгон. Билтонг корготулган эттен жасалган белгилүү тамак. 17-кылымда Голландиялык отурукташкан элдердин рецептеринен чыккан. This led to the popularization of curing and drying meat, which resulted in the creation of biltong, serving as a vital means of survival, which resulted in the creation of ройбуш чайы Түштүк Африкага гана таандык өсүмдүктөн жасалган. Ал кайсып коён сан эли тарабынан ачылган. Was discovered and cultivated by indigenous tribes such as the Khoisan. In a harsh, arid climate, the plant develops strong roots, becoming a symbol of resilience and vitality, which is reflected in local myths. During the Great Depression and World War II, coffee imports to South Цукури тамыры кофе жетишсиз болгон кезде колдонулган. Ушул күнгө чейин Түштүк Африкалыктардын сүйүктүү эртең мененки суусундугу бойдон калды. Эми помидор салуунун кезеги келдиби? Ооба, кошуңуз. Рахмат. Туурадым деп үмүттөнөм. Албетте, абдан жакшы туурадыңыз. Сен абдан мыктысың. Бул көрсөтүүдөн ушунчалык көп мактоо алдым. Качандыр бир кезде сен мыкты ашпозчу болосуң, Даурен. Албетте, айтмакчы, азыр ак калемпир кошуп жатам. Ак калемпир, биз аны көп колдончу эмеспиз. Тамагыбыз даяр болду окшойт. Ооба, даяр. Гарнир да даяр. Биз аны пап дейбиз. Кеннеди мырза, эми биздин эң даамдуу жана сүйүктүү бөлүк тамактанууга өтөлү. Албетте, тамактанууга даярбыз. Чили сезилип жатабы? Ооба, бир аз ачуу. Мен ачуу тамакты жакшы көрөм. Чили абдан жакшы сезилип жатат. Чын эле даамдуу болуптур. Кошулам, абдан даамдуу. Рахмат, бул мени кубантты. Бул тамакка баа берсеңиз кандай болот? Өзүм жасаган тамакка кантип баа берейин? 0ду койбойм албетте. Албетте, бул 0 эмес. Ошондуктан 10дон 10. Ооба, биз да макулбуз. Бизде сиз үчүн десерт бар. Бул таруудан жасалган чизкейк. Улуттук даамды татып көрүңүз.
it. So it's like the topping is like a cheesecake, but inside it's made of our traditional ingredients. So it's like very good option. Даамын татып пикириңиз менен бөлүшсөңүз. I'm going to. Definitely this is. Албетте, Африка менен Азия бир дасторконго чогулуптур. Чоң рахмат. Yes, Thank you very much for exactly. everything. Десерт жактыбы? Абдан даамдуу. Чындыгында даамдуу экен. Рахмат. Биз сизге жаккандыгына кубанычтабыз. Чөйчөктөрдү көтөрөлү. Сиздин ден соолугуңуз үчүн. So I think today we discussed, Бүгүнкү күндө көп нерсени талкууладык. Сиздин маданиятыңызды, ашканаңызды жана салттарды билүү биз үчүн абдан кызыктуу болду. Акыркы суроо, эки өлкөнүн экономикалык байланышы тууралуу эмнени кошуп айтасыз? Relations do we have on, from business perspective, economic, political perspective between our countries? Our two countries are having. Биздин кызматташтыгыбыз жемиштүү. Келечекте соода жүгүртүүнү көбөйтүүгө аракет кылабыз. We still need to work more because we want to see, like I said, more businesses on both sides, being exchanged, and also to increase our trade, making sure that we are, enjoying the relations. Because with politics at the moment. Сизге чоң рахмат, урматтуу Кеннеди мырза. Биздин программага конок катары катышканыңыз сизге жакты деп ишенебиз. Бардыгы жакшы өттү деп ойлойм. Ооба, бардыгы абдан сонун болду. Коштошоордон мурун сизге белегибизди тапшырып кетүүгө уруксат этиңиз. Бул биздин улуттук даамдуу таттууларыбыз. Аларды үй бүлөңүз жана досторуңуз менен бөлүшүп жей аласыз. Сөзсүз түрдө, мен дагы биздин элчибизге даамын таттырып көрөм. Ал дагы сөзсүз жактырат деп ойлойм. Албетте, сизге чоң рахмат. Сонун маектешүү жана даамдуу тамак үчүн рахмат. Бүгүнкү көрсөтүүбүз ушуну менен аяктайт. Биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбызды көз жазымда калтырбаңыз. Жаңы чыгарылыштарды көрүп жибербеңиз. Амандашканча.